Саламатсыңарбы балдар? Биология предмети боюнча сабагыбызды баштайбыз. Эгерде сабакка даяр болсоңор, ыңгайлуу отуруп, маанилүү жерлери жазып отурсаңар да болот. Анда эмесе балдар, сабагыбызды баштадык. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы урук жана уруктун түзүлүшү. 2 жана 1 үлүштүү өсүмдүктөр. Балдар, сабакка көңүл буруп отурабыз. Сабактын жүрүшүндө төмөнкү суроолор үстүнөн жооп алып кетмекчибиз балдар. Урук жаратылышта жана өсүмдүктүн өзү үчүн кандай кызмат аткарат? Уруктун жакшы жетилиши өсүмдүк тиричилигинде кандай роль ойнойт? Уруктан өсүмдүктүн органдары кантип пайда болот экен? Силерге деле кызыктуу болуп атабы балдар? Эмне үчүн зарыл шарттар болбосо эле урук топураксыз деле өнүп чыга берет? Бир үлүштүүлөрдүн уругу 2 үлүштүүлөрдүкүнөн кайсы белгилери боюнча айырмаланат жана алар эмнелерден турат? Ушул суроолор үстүнөн балдар жооп алып кетмекчибиз. Анда эмесе баштадык. Өсүмдүктүн уругу адам жана жаныбарлар үчүн эң зарыл азыктын негизин түзөт. Аны баарыбыз билебиз, балдар? Мисалга алсак, буудай, жүгөрү, арпа жана башкалардын уругун биз дан дейбиз. Дан адам үчүн негизги азык болот. Себеби алардан нан алат экенбиз, балдар, нан кылат экенбиз. Ал эми күн карама, зыгыр, пактанын уругунан май алынат. Күрүч, маш, ноокат, бурчактын дааны болсо эң зарыл азык болуп саналат адам баласы үчүн. Өсүмдүктүн уругу жана мөмөсү мисалга алсак балдар, канаттууларга, курт-кумурскаларга жана башка жаныбарларга дагы негизги азык болуп эсептелинет экен. Адам баласына эле эмес экен, көрдүңөр балдар? Ошондой эле жаратылыштын өсүмдүккө бай болушу да урукка жана алардын таралышына байланыштуу болот. Анда эмесе балдар, өсүмдүк үчүн уруктун мааниси кандай экен деп суроо берип, ушул суроого көңүл бурабыз. Өсүмдүк тиричилиги уруктан башталат. Ал эми бадал жана дарактар да алардын андан аркы жашоосу, өркүндүн өсүшү менен улантылат. Чөп өсүмдүктөрдүн көпчүлүгүндө тиричилик уруктун өнүшү менен башталат да бышышы менен бүтөт. Урукта жана бүчүрдө кийинки жылы өсүмдүк өнүп, өсүп, жетилүүгө карата негиз түзүлгөн. Тактап айтканда балдар, аларда өсүмдүктүн бардык органдарынын, мисалга алсак тамырдын, сабактын, жалбырактын, жадагы болсо гүлдүн балдар башталмасы, башкача айтканда түйүлдүгү бар. Анткени урук жана бүчүр өсүүгө, бөлүнүүгө даяр турган клеткалардан турат. Ошондой эле ал жерде клетканын өсүшүнө керектүү азык заттар топтолгон. Анткени өсүмдүк жай мезгилинде тиричилиги толук жүрүп турган шартта өзүнүн кийинки жылгы тиричилигин улантуу үчүн өзүнө өзү шарт түзөт. Ошентип кийинки жылы ар бир уруктан же болбосо бүчүрдөн жаңы өсүмдүк же жаңы өркүн жаралып, тиричилик үзгүлтүсүз улана берет экен. Өсүмдүктүн жалбырагы, сабагы кураса да балдар, уругу эч нерсе болбойт экен. Уруктун өнүү кубаты ар кандай экен? Мисалга алсак балдар, буудай 10 жылга чейин өнүү кубатын жоготпойт. Андан жаңы өсүмдүк өсөт. Демек өсүмдүктүн тиричилиги уругу аркылуу
жылдан жылга улана берет. Урук негизинен белемдөөчү ткандан жана түйүлдүктөн турат. Бизге өткөн сабакта балдар ткан жөнүндө түшүнүк жөнүндө айтканбыз, балдар түшүнүктү өткөнбүз. Эстедиңерби? Белемдөөчү ткан деп мүнөздөмө өргөнбүз. Эстесеңер азаматсыңар балдар. Урук балдар жатат ошо белемдөөчү ткандан турат экен. Урук кайдан пайда болот балдар? Гүлдүн түзүлүшүн эске түшүрсөк, анда анын төмөн жагын мөмө байлагычы дегенбиз. Эстедиңерби? Бул теманы дагы чогуу өткөнбүз, балдар. Урук гүлдөгү энеликти мөмө байлагычынын ичиндеги урук бүчүрдөрдөн пайда болот. Көпчүлүк өсүмдүктөрдүн уругу ширелүү мөмөнүн ичинде жайгашат. Мисалга алсак, алма балдар, өрүк, чие, алча, куун, дарбыз жана башкалар. Айрым өсүмдүктөрдүн уругунун сырткы кургак, катуу кабык менен капталган. Мисалы жаңгак, мисте, бадан жана башкалар. Мөмөлөр өсүмдүктөрдүн уругун зыяндуу таасирден, сууктан, ысыктан, урунуудан жана башка зыяндуу таасирден сакташат. Ошентип, өсүмдүктүн эң зарыл бөлүгү болгон уруктун сакталышы камсыз болот. Айлана чөйрөнүн жагымсыз шартына өсүмдүктө ушул сыяктуу ыңгайлоолор пайда болуп турат. Көпчүлүк өсүмдүктөр гүлдөйт балдар, мөмөлөйт, уругу жетилет. Алардан кайра өсүмдүк өсүп чыгат. Кандай өсүмдүк өсүп чыгаары уруктун түзүлүшүнө, анын ички абалына жана кубатына жараша болот экен. Эгерде урук жеткиликтүү чоңдукта, жакшы бышкан жана сакталган болсо, андан талаптагыдай өсүмдүк өсүп чыгат. Эгерде балдар уругунда азык зат жеткиликтүү топтолбосо жана түйүлдүгү жакшы жетилбесе, албетте өсүмдүк өнүп чыга албайт. Айталык, чабынды жерлерде чөптүн уругу бошой элекле чабык иштен баштаса, фермерлерден мисалга алсак, кийинки жылы чөп суюк чыгат да, улам кийинки жылдары дагы азая берет. Ошондуктан балдар, чабынды жерлерди 1-2 жыл тийбей жайына коюш өтө зарыл. Антпесе ал жердин табигый шарты бузулат да, чөп эле азайбай дагы башка кырсыктарга алып келиши мүмкүн. Өсүмдүктөрдүн уруктарынын сырткы формалары эң эле ар түрдүү. Бирок түзүлүшүндө бардыгына тиешелүү окшоштук байкалат. Салыштырып көрсөк балдар, уруктардын бардыгынын кабыгы белең азыктар болот экен балдар. Мисалы, төп бурчактын уругунда ушул бөлүктөлөрдүн бардыгы бар. Анын уругун формасы бөйрөк сыяктуу болот экен. Мына презентацияда көрүнүп турат, балдар. Сыртынан кабык менен капталган. Кабыгы урукту кургап кетүүдөн жана башка ыңгайсыз шарттардан коргоп турат. Уруктун алды жагы ичинде ийилип, сырты томбогураак келип, адамдын бөйрөгүнө окшош. Ички жагынын ортосунда так болот. Ал урук сабакчасына балдар бекиген жери. Анын жанында көзөнөкчөсү аркылуу уруктун ичине суу кирип турат. Суу менен чогуу биз билебиз, минералдык заттар да кирет. Урукта тамырча, сабакча, бүчүрчө болот да, алар түйүлдүк деп аталат экен. Балдар, мына көрүп атабызбы? Сабакчасын, жалбыракчасын жана тамырчасын балдар. Түйүлдүк бирөө гана болуп, ал эки
урук балдар же түйүлдүк жалбыракчынын ортосуна жайгашат. Урук үлүшү белең азык заттан турат. Ал өз кезинде уруктун түйүлдүгүнүн өнүшүнө сарпталат жана коргоо кызматын да аткарат экен. Көпчүлүк өсүмдүктөрдүн уругу эки үлүштөн турат. Мисалы келтирип кеткенде бурчак, маш, өрүк, мисалы алсак алма, коон, дарбыз, ашкабак жана башка өсүмдүктөр балдар сыяктуу уругу эки үлүштөн турган гүлдүү өсүмдүктөрдү биз эки үлүштүүлөр дейбиз. Жаңы термин балдар эске алдык. Ал эми айрым өсүмдүктөрдүн уругунда бир эле урук үлүшү болуп, ал эндосперм менен түйүлдүктү бөлүп турат. Эндосперм балдар бул уруктагы белең азык заттарды кармаган клеткалардын тобу же башкача айтсак белемдөөчү ткань. Эндосперм айрым эки үлүштүүлөрдө эле камылат. Мисалы помидордо, баклажанда, сиренде жана башкаларда. Ал эми бурчакта, күн карамада эндосперм болбойт. Эми балдар бир үлүштүү өсүмдүктөрдүн уругунун түзүлүшүнө көңүл буруп кетели. Даан эңиндердин уругу башкача болот экен. Ал сыртынан кабык менен капталган, андагы белең зат урук үлүшү эмес, эндосперм деп аталат балдар, азыр эле айттык. Уруктун быдырлуу төмөн жагында түйүлдүк орун алган. Балдар көрүп атабыз, слайдда, презентацияда көрүнүп турат. Ал тамырча, сабакча жана бүчүрчөдөн турат. Анын эндосперми менен түйүлдүгүнүн ортосунда жука тосмо орун алат. Мына ошол тосмону урук үлүшү же урук калканы дейбиз. Ал бирөө гана болгондуктан ушундай түзүлүштөгү урукту өсүмдүктөр балдар бир үлүштүүлөр деп аталат экен. Урук өнгөн мезгилде эндоспермдеги белең азык зат ушул жука тосмо же урук үлүшү аркылуу түйүлдүккө өтөт. Нымдуулук, жылуулук жетиштүү болбосо түйүлдүктүн тамырчасынан тамыр, сабакчадан сабак, жалбыракчадан жалбырак өсүп чыгат. Демек, өсүмдүктүн органдары жок жерден эле пайда болбойт экен, балдар. Көрдүк да жана далилдедик. Алардын негизин өсүмдүк өзү уругундагы түйүлдүктү түзүп жана анын өнүшүн азык зат менен камсыздайт балдар, камсыздап коет экен. Уруктан кайра өзүнө окшогон өсүмдүк өнүп чыгышы ушул себептен болот. Бир үлүштүүлөрдүн дагы бир өкүлү пияздын уругунун түзүлүшүн карап көрөлүк. Ал сыртынан катуу кабык менен капталган. Ичинде эндосперм жана түйүлдүк болот. Пияздын түйүлдүгү салыштырмалуу ири келип, дого сыяктуу ийилген жана ага жанашып түйүлдүк баракчасы же урук үлүшү жатат. Ошентип түйүлдүктөгү урук үлүшүнүн санына жараша өсүмдүктөр эки үлүштүү жана бир үлүштүү болуп экиге бөлүнөт экен. Эки үлүштүүлөргө белең азык зат урук үлүшүндө, ал эми бир үлүштүүлөрдө балдар белең азык зат эндоспермде болот. Ошол жерде топтолот экен. Балдар, бүгүнкү сабагыбыз дагы аягына келип жетти.